Assalamu alaikum, hurmatlu bizdin kanaldın körüçülörü jana katталуучулары. Ушул жаш афган кой сатууга чыгып атат. Ондар бул койдун параметрлери: боюнун бийиктиги 87-88 сүйүп калат. Жашы ушул козусу үчүн жогорусу. Ал эми эң кызык жери мына ушул козуда. Ондар бул козу өтө күчтүү козу, кошкордун козусу. Козусу ургачы тулганына примерно 15 күндөй болуп калды. Кой Каралжа районунда турат. Срочно сатууга чыгып атат тургандар. 57 000 сом бир аз кеми бар. Кимге жаккан болсо срочно чалыңыздар. Саудасы бар. Тос, тос. Бардык багыттарга жетип берүү. Tos tos. Ne?